Үйдө балдарды кучактап, эркелетип, балдар менен бирге чогуу китеп окуйлу, үй бүлөдө китеп болсун десең, а любой нерсеге азыр жооп берет да. Кыргыз аябай күчтүү болуп кеткен, эч нерсеге таң калбайт, баардыгыга жообу даяр. Китеп окуйлу, а бирок азыр эч ким китеп окубайт, это старомодный дейт. Старомодный бар. Германияда мен Гёте университетиге бардым, чоң университет экен. Анан китепканаларга кирдим, окуу залдарга кирдим. Бумажный китеп турат залда, студенттер окуп атат. Эң кызыгы, урматтуу ата энелер, мынаны сактап койгула. Ошон үчүн олордо баары сапаттуу болот экен. Ар күн ар бир үй бүлөдө бир саат, час семейного книгочтения деген болот экен. Бир саат үйдө китеп окуйт экен ата эне бала менен отуруп. Кыргыздар бир жылда бир да, а жок да. Мына каякта маселе. Экинчи бир кызыгын көрдүм. Кассель деген шаары бар. Интервал дистанция 5 минут, 10 минутада келип турат, 7 минутада. Ушул убагы бекер кетпесин деп, остановкага мындай айланып туруучу китепкана кылып коюптур. Пока автобус келгиче окуп турасың, автобус келгенден кийин коюп коюп, дагы кете берет экен. Читающая нация. Кыргыздар, ойлонолу, мындай болбойт.